Эми Бабанов өзү деген саясаттагы болгон абройун өзүнүн жасаган иши менен аябай түшүрүп алды. Бул өтө оор сокку болду анын авторитетине. Эми мындан кайра көтөрүлүш өтө кыйын болот. Атамбаевка эгерде кошула турган болсо Бабанов, анда бияктагы Кыргызстандагы болгон бүт анын бизнес интерестери сөздөрү запкы жейт. Ошон үчүн ал азыр ойлонуп отурат. Эгерде мынакей саясаттан айрылып жана антип өзүнүн саясаттагы салмагын жоготуп отурабы, эми бизнестеги салмагын жогото турган болсо, анда таптакыр эле өзүнүн деген күчү кетирет. Ошон үчүн саясаттагы болгон салмагын бир аз жоготсо дагы бизнестеги оордун жоготпойюн деген бул деген өзүн алы сактап калуу инстинкт иштейт да. Ошон үчүн ал ойлонот. Ал канча жылдан бери бизнесте жүргөн адам. Кайсы гана президенттердин балдары менен канча мамлекеттерди көрүп атпайсызбы, бийликте канча жүрдү.